саламатсыздарбы урматтуу замандаш анда эмесе сабагыбызды андан ары уланталы бүгүнкү сабакта биз силер менен ә, стандарттык модулдар жана аткаруучулар жөнүндө сөз кылмакчыбыз деги эле модулдар деген эмне бул модулдар деген өзүнчө атайын даярдалган программалар жана пакеттер десек болот ә, модулдарды ошо программалоо тилинде кошуу үчүн юзес деген кызматчы сөз колдонулат башкача айтканда ушу юзес сөзү менен ал модулду кошо алабыз мисалы юзес срт ю граф абс Uses Drawman, uses робот жана башка ошондой эле бүгүнкү сабакта биз силер менен ушул модул CRT жана дроумен деген аткаруучу модул жөнүндө сөз кылабыз негизи бул жөнүндө маалыматтарды да кененирээк алгыңар келсе ошол эле жардам системасындағы стандартные модули дегенди карасаңар болот мынакей бул жерде граф абс деген модул бар абс обжект жана көптөгөн модулдар бар бирок бизин өтө турганбыз модул мына срт боюнча жардам системасынан ар кандай маалыматтарды көрсөңөр болот ошондой эле исполнители деген бар бул дагы модулдар болуп эсептелинет бул көбүнчө ушу ә, алгоритмди үйрөнүүдө алгоритмди аткаруучуга берүүдө башкача айтканда аткаруучуга кандайдыр бир туура алгоритмди берүүдө үйрөнүү үчүн абдан кеңири колдонулган ушу исполнитель робот жана исполнитель чертежник деген бар ушул эки аткаруучу жөнүндө дагы сөз кылабыз бирок ушунун ичинен дагы биз чертежник деген сызгыч аткаруучусу жөнүндө айта кетебиз эми модуль Дарды жолса, ушул срт модулун кантип кошобуз срт модул деген деги эле эмне жөнүндө сөз кылалы ал үчүн биз ә, паскал программалоо тилине киребиз дагы ә, мисалы мынакей ушул эле мурунку программабыз ә, циклдык оператор боюнча ушул ә, программаны биз эгерде иштетип турган болсок аныбыз мынакей ошол программанын ла терезеге чыгаруучу терезе деп аталат ушул терезеге чыгат э мисалы беш десек ушул терезеге жыйынтыгын чыгарып берет бирок бул көп учурда ыңгайсыз болот анткени улам өчүрүп турушубуз керек мына бул жерде кайра кайра чыгарыш үчүн мурункусун өчүрүп турушубуз керек жана мунубуз алдында дагы жакшы көрүнбөйт ан үчүн ушул срт деген модулду кошуп коюу мүмкүнчүлүгү бар башкача айтканда биз срт модулун кошуу менен ушул ә, аткарылган программанын жыйынтыгын өзүнчө бир терезеге чыгарып койсок болот экен кантип чыгарсак болот ал үчүн мына срти модулун кошолу ан үчүн мына програм деген кызматчы ә, сөздөн кийин эле биз юес деген кызматчы сөздү колдонобуз дагы срт деп коебуз срт жана бүтүрлүү чекит менен ажыратып коебуз болду эми эгерде выполнить программу деген жебни бассак же болбосо ф тогуз клавишасын бассак анда биздин жыйынтыгыбыз өзүнчө бир терезеде чыгат экен тексттик терезеде бул жерге мисалы тогуз деп кое турган болсок бир эки үч төрт беш алты жети сегиз тогуз мына өзүнчө башкача айтканда жыйынтыгыбызды өзүнчө бир терезеге чыгарып берди бул албетте абдан ыңгайлуу эгерде муну өчүрүп кайра маалыматтарды берип кайра иштете турган болсок мурунку чыкпастан кайра эле жаңы терезеде жаңы менен бізге терезе шығып берет екен мына мындан алты десек Бұна олмене, біз CRT қошып, Ө, үшілді үшілді бұл жерде өзүнчө мына ушундай жол менен биз CRT модулун кошуп иштөөдө ушул срт модулун кошуп алсаңар абдан иште иштин жыйынтыгын чыгаруу абдан ыңгайлуу болот эми кийинкиси бул биз айткан аткаруучулар э ә? аткаруучу ошол аткаруучулардын ичинен бизин дроу мен деген аткаруучуну карап көрөлү бул дроу мен деген аткаруучу робот сыяктуу биздин берген командалар боюнча ә, ар кандай сызыктарды сызып берет мында колдонулуучу параметрлер кандай фейлд XY. y бул фейл ик игрек ошол дроменин башкача айтканда сызгыч аткаруучунун иштөө чөйрөсү иштөө талаасы деп айтсак болот ошол талаада л икс игрек деген икс жана игрек координатасы боюнча талаа түзүү мисалы иксти он игректи он десек горизонталь боюнча он жана вертикалдык боюнча он бөлүктөн турган талааны түзүп берет экен аны дагы биз азыр көрөбүз жана бул өзүнүн калеми аркылуу сүрөттү тартат калемди төмен түшүрүш үчүн башкача айтканда ошол талаага түшүрүш үчүн биз пен дown деген команданы беребиз ал эми кайра талаадан өйдө көтөрүш үчүн pen up to point деген бул x y координатасына чейин сызуу деген түшүндүрөт мына эми ушуну карап көрөлү башкача айтканда дромен аткаруучусунун ишин карап көрөлү ан үчүн жаңы программа түзөлү демек программ. програм, програм сызгыч деп коелу сызгыч бүтүрлүү чекит менен ажыратабыз жана uses деп дроу мен модулун кошушубуз керек экен use step, draw men ә, draw men мынакей демек uses деп дроу мен модулун кошуп атабыз биз башкача айтканда draw men эмес draw man деп жазылыш керек экен мынкей okay? үтүрлүү чекит менен ажыратабыз Жына деген Шындайлы failed. Failed деген емделі. Failed деген бұл біз айтқандай ұшыл ә, сызғыч атқару ә, ә, үшінің еш ә, үш таласын түзіп бірет. Мейлі 10-10 деп қойылы. Башқа жетіпіне горизонтал бойынша дағы, вертикал бойынша дағы 10 ә, бөліктен тұрған таланы түзіп берсін. Жына end деп тұрал азырынша мына эми тала көрөлү бізге түзген жоқ түзгөн жокпу иштете турган болсок мынакей okay. демек горизонталь багытта он жана вертикаль багытта он бөлүккө бөлүнгөн талааны түзүп берди файл ә, оператордун жардамы менен эми эми ушул талаага биз ә, башкача айтканда калеми ә, сызгычтын калеми менен ар кандай сүрөт түзсөк болот команданы берип ал команда берилгенде биздин калемибиз мынакей 00 нольдон башталат башкача айтканда ушул координатаны эң башынан баштап анан кийин биз to point деген оператордун жардамы менен команданын жардамы менен бергенге жараша кайсыл жака сызылганы башкача айтканда ушул ноль координатасынан башталат экен эми гана сызып көрөлү ал үчүн биринчи биз ушул калемибиз сызгыч аткаруучусунун калемин ошол баракка же болбосо биздин талаага түшүрүшүбүз керек ан үшін, пен даун даун деген төмен деген түшүндүрөт башкача айтканда төмөн түшүр дегенди түшүндүрөт бүтүрлүү чекит мына біз түшүрдүк эми to point деп біз ал қалем арқылу ә, координатаны берип сызық, сызықты сызыкты болады болот to point to pоint эми мисалы баштап сызып баштайлы x боюнча 3, ал y игрик 2-ге чейін сіз дейді 2-ге чейін қашан жабауыз түрлі чекті мұна ем қарап көрелі т қалып қалып тұр 2 point іште тәлі мұна okay. кей бұның сізғаның көріш үшін біз пуск басқышын басамыз пуск мұна okay. кей біз кәрінатаны бердік 3x бойынша біріншісі x екіншісі y -ге. демек x бойынша 3 жана игрик боюнча эки дедик демек могу жерге чейин сызыш керек а? поуск сызды. эми ушу менен өйдө кетип көрөлү ан үчүн кайра эле ушул эле to pointти коебуз көчүрүп кайра астына коюп койсок болот а? в дагы бир в деп коелу үч эки болчу эми кайра эле үч бирок муну беш деп коелу жана ошол эле үч Üçümüz e, genkisin dört. Ana bunu altta da koyalım. Yem garip görüyoruz şuna. Buna başladık. Birinci. Üç. Eki boyunca sızdı. Andan giyin. Üç. Beş. Cana. O şol yerden başlayıp. Tört. E, biz. şu kalemde götürüp. кайра бұл жерден беш төрткө чейин сызбай кайра беш төрттөн баштап сызып баштап көрөлү ал үчүн эмне кылабыз калемди көтөрүш үчүн пен ап деген команда колдонулат э пен ап анан сызабыз бирок калемдин учун койбостон сызабыз point. демек төрт алты болгондо беш үтүр беш жана қайра 5 деп коелу 5 анткени төмөн түшүп атабыз да чекит жана қайра пен даун деп қайра түшүрөбүз Down. анан қайра to point Point. эми андан баштап беш ә, беш болчу беш бештен ылдый көздөй беш икс боюнча игрек боюнча кайра азаят мисалы үчкө чейин а экиге чейин экен экиге чейин азайталы кана эми карап көрөлү бұл жерге дагы үтүрлүү чекит қойбай қалып тұрабыз жана бул жака дагы үтүрлүү чекит коюшубуз керек ар бир берілген командалардан кейін сөзсүз түрдө үтүрлүү чекит менен ажыратып турушубуз керек кана иштетип көрөлү шак дегеніңіз бұл шак, -ша, басқаша қадам-қадам менен көрөсің. Мына қадам-қадам менен көрөлі. Бірінші, filet менен түздүк онды. Екінші қадамыбыз мына. Демек, пен, пен дауын дедік тағы, екінші қадамды түздік. 3, 2. Мынаки. 3, üç, 2. Үшіншісінде әми 3, 5. Басқаша айтқанда, x бойынша 3 және y 5-мо жерге келуі керек. Мұна? баштайлы келди үчүнчүсүндө 4, 6. башкача айтканда x боюнча 4, y боюнча алты кана көрөлү мына келди эми пенап башкача айтканда ушул жерден біз калемди көтөрдүк жана бул жерге чейин төрт 5, бешке чейин биз кайра калем ә, менен сызбастан жылдырышыбыз керек кана көрөлү мына жылды эми қайра пен даун кайра бул жерден калемди төмөн түшүрдүк дагы ә, ошол жерден баштап беш экиге чейин қайра төмөн сыздык эми көрөлү мына түшүрдүк кайра сыздык мынакей мына ушундай жол менен демек биз сызгыч аткаруучуга ар кандай координаталарды берип ар кандай командаларды берип биз каалагандай сүрөттөрдү түздүрсөк болот экен Ә, бұл бул ә, ә, дроумен сызгыч аткаруучусу әлбетте мен, мен жоғарыда айтып кеткендей алгоритм ә, түшінігін жақшылап тереңірек түшүнүш үшін қолдансақ соқ екен анда эмесе бұл сабагыбызды ушуну менен аяктайлы кийинки сабактан жолугушканча сак саламатта